Ассалому алейкум, урматтуу Москвадан мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва, туугандар. Бүгүнкү күнгө ишемби, 29-апрель, шаваль айынын 9-күнү. Орозо тутуп аткандардын орозосу кабыл болсун, туугандар. Ооз ачуу Москва сааты боюнча 8:20 өткөндө. Бул календарь, өзүңүз билесиздер, Китеп Медиа телеграм каналында күндө турат, андыктан катталыңыздар, туугандар. Туугандар, иштин башы ишемби деп, мына буюрса, бүгүн дем алыш, эртең дем алыш, андан кийин 1-май дем алыш, 3 күн катар дем алыш болот, туугандар. Ушул дем алышта эми кичине болсо дагы дүйнө көйгөйлөрүнөн арылып, каерде кантип кичине эс алып, бала чака менен, үй бүлө менен эс алганы, эгерде кандайдыр бир жерлерди пландаштырып атсаңыздар, биринчи эле айта кетчү нерсе, туугандар, өзүңүздөр билесиздер, Марина Роща метросунда бүгүн, 29-апрель, президентибиздин кубогу болот. Ушул жерде толук маалыматты сиздерге калтырганмын, ссылка менен кирип көрсөңүздөр болот, кайсы командалар ойнойт, кимдер ойнойт, канчада ойнойт. Ошол жака барып, биздин командаларга колдоп, дем берип, ошол жерден эс алып келсеңиздер болот. Андан сырткары, туугандар, 1-май күнү, дүйшөмбү күнү, өзүңүздөргө белгилүү, Крокус Сити Холлдо Мавлид ан Набинин кезектеги чыгарылышы болот. Ал жерде биздин устаз, аалым, уламаларыбыз келип, баяндарды кылып, сиздерге диний жактан, руханий жактан азыктандырып кетет. Андыктан келип, катышып, ал жерден дагы эс алып кетиңиздер. Бул жерге ссылкасын коюп койдук. Ушул жерде толугу менен өткөндө видео чыгарганбыз, туугандар. Ошол видеодон кирип, таанышып, кимден билет аласыздар, кандай аласыздар, ошону дагы тактап кетсеңиздер болот. Андан сырткары, келе жаткан 7-май күнү, жекшемби болуп калат экен, 7-май күнү дагы ошол Крокус Ситиде белгилүү аалым, уламаларыбыз келип, ошол жерде дагы жаштардын уюштуруу иштерине катышып, бизге колдон келген руханий байлыктарды, азыктарды айтып, баяндарды айтып кетет. 7-май күнү дагы Крокус Ситиде болот. Ушул ссылкада толугу менен сиздерге маалыматты бергенбиз өткөн чыгарылышта. Ошондуктан ошол номерлерге кайрылып, билеттерди алып, эс алып келсеңиздер болот, туугандар. Анан мигранттарга айта кетчү нерсе: ушул дем алыш күндөрү Сахарова, өзүңүздөргө белгилүү, воскресенье, понедельник иштебейт. Андан кийин кадимки иш күнүнө түшөт дагы, 8-май, 9-май күндөрү дагы иштебейт. 9-май майрамдын күнү толугу менен иштебейт, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, өзүңүздөргө белгилүү, көчөдө жүрсөңүздөр майрам күндөрү эми полиция кызматкерлери, ОМОН, башка ППС, ДПС, баардык кызматкерлер толугу менен күчөтүлгөн тартипте жумушка чыгат. Андыктан өзүңүздөр менен документтерди алып жүрүңүздөр. Эгерде ушул майрамдарга туш келген документтер болсо, срогу бүткөндөр болсо, өткөндө биздин номерлерге кайрылсаңыздар болот. Ушул жерге номерди коюп койдум, мына ушул жерге коюп коем. Ошол номерлерге кайрылып, майрам күндөрүндө тапшырып койсоңуздар болот. Майрамдын иш күнү башталышы менен башталып, ошол колдон келсе тездетип бүтүрүп, өзүңүздөргө сак, документтерге так болуп жүрүңүздөр, туугандар. Туугандар, андан сырткары, майрам күндөрү үйдө отуруп алып, кыргыздын продукциясын заказ кыламын десеңиздер, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун жигиттерине кайрылыңыздар. Аларда доставка бесплатно. Азыр ушул видеодон кеңири маалымат берип өтүшөт. Ушул султан чайды ичкен сайын ичкиң келет. Урматтуу мекендештер, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунан сонун жаңылык. Анда эмесе угуп туруңуз. Кыргыздар чынында эле кыйын калкпыз. Сиздерде мындай сонун мүмкүнчүлүк пайда болду. Сиздер Москва шаарында продукт аласыздар. Ал натуралдуубу, натуралдуу эмеспи, анысына эч ким гарантия бербейт. А биздин чыныгы Кыргызстандын продукциясына биз гарантия беребиз: баары натуралдуу жана сапаттуу и при этом арзан баада. Москва шаарына Кыргызстандын баардык товарларын алып келип, жада калса үйүңүздөргө чейин жеткирип берүүнү чечтик. Экранда көрсөтүлгөн номерлердин сохранить этип, WhatsAppка кирип жана ошол жерде профилди басасыздар. Ал жерде Кыргызстандын баардык товарлары, количестволору, жада калса баалары белгиленген. Ошол жерде канча сом болгонун да эсептеп берет. Ошону басып, бизге адресиңизди кошуп жөнөтсөңүз, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоору сиздердин үйүңүздөрдүн алдына чейин жеткирип берет. Ойлонойлу, достор, тандоо сиздерде. Мындай сонун мүмкүнчүлүктөр дайыма эле боло бербейт. Анда мындай мүмкүнчүлүктү пайдаланайлы, туугандар. Биз сиздер менен, сиздер биз менен болуңуздар. Алга, Кыргызстан! Алга, БКБ! Ала-Тоо, өлкөм Кыргызстан. Андыктан, туугандар, ушул кыргызымдын нукура продукциясы менен дасторкондорду толтуруп, бала чака менен жакшы, көңүлдүү отуруңуздар. Дем алыш күнүңүздөр, туугандар, көңүлдүү улансын. Дайыма жакшылыкта жүрүңүздөр, аман болуңуздар. Чек ара маселеси, договор маселеси боюнча Абдыразак таксырга кайрыла бересиздер. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспортторду кара тизмеден акысыз текшерип, кызмат көрсөтүп, алып барып келет. Жолдо ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsAppтан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номуру +7.